Салам достор, даамдуу тамактар каналына кош келиңиздер. Жайдын ысык күндөрүндө көлдүн жээгиндей салып отурсаң кандай керемет. Мына ошондой күндөрдүн биринде биз көлдүн жээгине барып, балык куруп жейли деп чечтик. Эгер кызык болсо, анда биз менен чогуу бирге болуңуздар. Биз бүгүн алтын түстүү линияттуу балыктарды алдык, сыртын кырып, ичин тазалап, башындагы бакалоорлорун сөздүрдү алып салабыз, же болбосо башын кесип салсак да болот. Бардыгын жууп тазалап, туздап, үйдөн даярдап алдык. Өзү өтө чоң эмес, кылкандары аз жана майлуу, аябагандай даамдуу балык келет экен. Бардыгын даярдап алып, андан кийин көлдүн жээгине жөнөдүк. Ал эми көлдүн жээгинен отту жагып, казандагы майды ысытып, балыктарды унга малып, кууруп баштадык. Эми күчтүү отто эки жагынан 2-3 мүнөттөн аябай кызартып, балыктарды кууруп алабыз. Достор, мына ушинтип биздин балыктарыбыз дагы даяр болду. Талаанын тамагы таттуу демекчи. Мына ушундай даамдуу балыктар менен биздин эс алуу күнүбүз эсте калаарлык болду жана албетте бизге рахат тартуулады десек болот. Ал эми бул видео жакса, пайдалуу болгон болсо, сиздерден сураныч лайк басып, комментарий калтырып коюңуздар. Мына ушуга окшогон видеолорго сиздер кандай карайсыздар? Ой пикириңизди калтырып койсоңуз бизге абдан пайдалуу болот. Көргөнүңүздөр үчүн чоң рахмат. Каналыма катталыңыздар. Кийинки видеолордон көрүшкөнчө саламатта калыңыздар.